Саламатсыздарбы, ардактуу агайым коркулган. Бош жергесин турган агай. Сиздерди бүгүнкү 31-ci август Кыргыз Республикасынын эгемендүү күнүнүн 27 жылдык мааракеси менен чын жүрөктөн куттуктайм. Элибиз, жерибиз ушул эгемендүүлүккө алмай келген жок. Байыктардын ата бабаларыбыз канын төгүп, жанын берип, ушул кыргыз эли көз каранды болуп, эгемендүү болуп, көз карандысы болуп, өзүнүн мамлекетинде жашаганга умтулуп келишкен. Биздин аталарыбыз союз убагында ушул Кыргыз Республикасынын экономикасын, социалдык тарган инфраструктурасын жогорку деңгээлге жеткиргенге эмгегин, ден соолугун, убактысын беришти. Бир топтор мамлекет тарабынан жакшылардай сыйлыктарга ээ болушту. Алардын кылган эмгеги биз үчүн үлгү болуш керек. Урматтуу жаштар, бизде тарыхый мүмкүнчүлүк турат. Бүгүн биз ушул эгемендүүлүгүбүздү сактап, мамлекетибизди күчтөртүп, экономикабызды өнүктүргөнгө убакыт келди. Сиздерди чакырып кетем. Баарыбыз эмгектенели, иштейли, билим алалы, татыктуу билим арткылуу мамлекетибизди күчөтөбүз. Аксакалдарыбызга болсо ден соолук каалайм. Ар дайым биздин төрүбүздүн көргү болуп жүрө бергизди. Мамлекетибиз ар дайым асманыбыз ачык болсун. Азыр алдыбызда келе жаткан чоң иш чаралар бар. Көчмөндөр оюну болуп атат. Бул дагы кыргыз элинин, кыргыз мамлекетинин бүт дүйнөгө тааралбай турган чоң иш чара. Бул дагы бир эгемендүүбүздүн көрсөткүчү. Ошол көчмөндөр оюндарына жакшы катышып, кыргыз мамлекетинин дүйнөгө тааралбайбыз деген терең ишенишим бар. Дагы бир ирет мамлекетибиздин туруктуу болушун, элибиздин ынтымактуу болушун, өнүгүшүн мамлекетине каалап, ар дайым күчтүү болсун, ар бир үйлөдө бакыт болсун, ар бириңиздерде ден соолук болсун, байрамыңыз кут болсун. Рахмат.